Бала бакчадан биз өсүмдүктү кандай карасак, ошого жараша түшүмдүүлүгүбүз дагы болот. Ассалому алейкум, урматтуу фермерлер! Сиздер дагы ушинтип көчөт сээп, помидор, бадыраң, перец, капуста, эмне болбосун, тамырын, көчөттөрүңөрдүн тамыры жакшы өнүкпөй, жакшы өспөй, кыйнап жаткан болсо же болбосо сиздер дагы ушинтип кассета эмес, топуракка түз эле отургузган болсоңуздар, сөзсүз түрдө тамырын өнүктүрүү үчүн ушундай Випавер деген препарат беришиңиздер керек. Бул тамыр системасынын өнүгүшүнө эң жакшы жол ачат. Мунун составында эмне бар десеңиз, эң негизги үч бактерия бар, то есть 100% органикалык. Жалбырактан бересиздер, жалбырактан 1-1,5 литр берилет, 2 литрге чейин. Топурактан болсо 2,5-5 литр арасында берилет. Анан топурактын pH, кислотность бизде аябай чоң роль ойнойт. Ошол себептен pHын жөнгө салыш үчүн Даймонд бересиздер. Бул миллион жылдык леонардит вулканический остаткалардан алынган фульво-гуминовый кислоталар. Экөөнү аралаштырып туруп бересиздер, себеби бул ичиндеги бактериялар сөзсүз түрдө көмүртек углерод менен азыктанат. Мунун составында органический вещество менен углерод бар. Башкача айтканда, сиздер топуракка жөн эле азык сатып бербестен, Даймонд берсеңиз, бактерияларды азыктанатуучу азык сатып берген болосуздар. Андыктан баарыңыздарга мол түшүм.